Ал орок жерде турабыз. Мурун бул жер поля болчу да. Ооба. Биз алып атканда да поля болчу. Азыр бул жер шаарга кирип, орок кайылып, мына чейин кирип полный. Ал бул жер эми шаарга карап калган, Бишкектин центри болот. Могул жерде стадион курулуп атат, жаңы технологиядагы, жаңы бүт эме менен, жаңы стандарт, жаңы дизайн менен вообще сонун стадион курулуп атат. Мамлекеттик. Мамлекеттик. Анан биздин жерде Олокон турак жай курулуп атат. Бул деген сөз, Бишкек өнүгүп атат. Бул жерлер бүтсө, эртең бул жерлерде 50 000, 50 000 адам жашайт. Бул районго жакынчы 100 000ден адам келип өтөт мына жерлердечи. Но ол биз турган жерлердин асты помещениялар, торговый центрлер болот ал жактар. Ол деген сөз, мындай канча деген адам бул жерден өтөт да, айланат, канча деген адам соода кылат бул жердечи, бизнес өнүгөт, адамдардын жашоосу өнүгөт. Ошентип кан жүгүрөт. Мындайча айткандачы, адамда кан канчалык суюк болгон сайын энергичный болуп, баягы бир нерселерди ойлоп, эме болуп калат го.